Алайкуу органик ишканасы мындан 2 жыл мурда Россия Кыргыз өнүктүрүү фондунан насыя алып, ал акчага чакан цех салып ишмердүүлүгүн баштаган. Элет жеринде ишкерликти өнүктүрүүгө колдоо көрсөткөн фонд ишкананын имаратынын курулушуна каражат бөлгөн. Сыр менен баштаганбыз, турецкий кашар сырдар менен. Азыр асамдан бизде чын быштак, чуулчак быштак, андан кефир жана Jurab деген жаңы продукция чыгатат. 2 жыл аралыгында ишкана өз продукциясынын санын да көбөйттү. Мында чыгарылган суусундуктар Россияга, таза бал Кытай жана Араб өлкөлөрүнө экспортталып келет. Азыр кырдаалга жараша сүт азыктарын гана чыгарып, өлкө рыногун камсыздап жатышат. Аталган компания ишке киргенден тарта жаңы жумуш орундары да түзүлгөн. Бул жерде шарт абдан жакшы түзүлгөн эмгекчилерге. Киргенде эле ошо раздевалкасы бар, чечинишип, ал жерден колдорун дезинфекция кылып, анан кийин производство өндүрүшкө киришет. Иштеп чыккандан кийин ошо душтары бар, ысык тамакты иче турган жерлери дагы бар. Быйылкы жылы Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду коммерциялык банктар менен биргеликте 23 миллион долларга 226 долбоорду ишке ашыруу алдында турат. Алардын ичинде сүт азыктары, тамак аш, курулуш жана өндүрүш тармактарын камтыган ири долбоорлор да бар. Азыр пандемияга байланыштуу фонд насыя алуучуларга жеңилдиктерди түзүп берүүнүн үстүндө. Ишибиз азыр антикризистик иш-чараларды бекитүү болуп калды. Азыркы кезге биз мына түз берилген заемщиктерге жана коммерциялык банктар алган заемщиктерге мына 175 миллион долларга жеңилдиктерди бердик да. Бул иш-чарабыз азыркы кезде антикризистик иш-чара катары биз эсептейбиз. Фонд алыскы региондогу ишкерлерди колдоо жана долбоорлордун санын көбөйтүү максатында Баткен, Нарын жана Талас облустарындагы ишкерлерге берилчү насыяны минималдуу босогосун 200 миңден 100 миң долларга түшүрдү. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида Ош.